Кара Балта шаарынан дагы бир сатыла турган жер участкасын сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Документтери так, таза, колдо. Так дарегин айта турган болсок, Кара Балтанын базарынан бир аз өткөндө, светофордон оң тарапка Владимирова көчөсүнөн бурулуп, бир 500 метр кирсеңиздер, сол тарапта Северная көчөсү, так дареги Северная көчөсү 1А дарегинде жайгашкан. Жалпы аянты 5 сотук болгон жер участкасы, документтери так, таза, колдо. Баасы 20 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Бул жерге мечит, мектеп, бала бакча баардыгы жакын жайгашкан. Ток тартылып келинип, ушундай жер астынан таза суу чыгарылган. Кудай буюрса, баардык чек аралары так, кошуналар менен бүт такташкан. Анда эмесе чек араларын дагы сиздерге бир катар көрсөтүп коелу. Мынакей, мына жака кошуна менен ортодо бөлүп, ушул казыкты кагып койгон. Ушул казыктан те казыкка чейин 21,5 метр экен ушул жагы. Анан бул жак жагы 20, көчө тарабы дагы 20, ал жак жагы 29 метр экен. Жалпы 5 сотук жер аянты. Мечит, мектеп, бала бакча жакын. Кара Балтанын базарыга 1 километрдей, 1,5 километрге жетпеген аралыкта жайгашкан. Жөө барсаңыздар дагы болот базарга. Жакшы, Кара Балтанын центри экен. Кудай буюрса, жаздын жүрүшү менен өзүңүздөр ниет кылган, өзүңүздөр каалаган үйдү салсаңыздар болот. Суу, свети бар, жер астынан ушул таза суу чыгарылган. Баардык документтери так, таза, колдо. Баасы 20 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мечит, мектеп, бала бакча баардыгы жакын жайгашкан. Андан ары бул тарабында кенен болгон жайыт дагы бар экен, мал карасаңыздар дагы болот. Өтө сонун локацияда, салкын жайда экен. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Лайктан басып, ушундай жер участкасын издеген дос тууган тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.